Эсептик саны боюнча 10-чу мамлекеттик сапары менен алгачкы жолу келген Орусия президентинин бул жолку сапарында жалпы болуп 53 документке кол коюлду. Андагы соода экономикалык, транспорттук, инфраструктура жана ЕАЭПтин алкагындагы келишимдерди эске албаганда, мигранттар үчүн бир топ эле пайдалуу жеңилдиктер да болду. Биздин жарандар Россия Федерациясынан баягы мунапысты алыш үчүн чыгуу керек жок. Ошол жерден эле чыкпастан ошол мунапысты алууга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат да. Евразиялык экономикалык бирлигинин мамлекет башчылары менен Кыргыз Республикасынын ветеринардык системанын таануу боюнча макулдашуулар жүргүзүлөр, дагы сүйлөшүлдү. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, ошол маселе боюнча бизде аябай чоң жакшы иштер өткөрүлүп бүткөн. Россия тарап ошол этти дагы алып киргенге дагы өзүнүн түйүүлөрдү алып салышкан. Аны менен бирге 8-чи аймактар аралык экономикалык форумда эки өлкөнүн 600-дөн ашык ишкерлери 18 келишимге кол коюшту. Гидроэнергетика тармагында 2,5 миллиард долларлык макулдашуу болуп, жаңы техникаларды сатып алуу, кадрларды даярдоо жана чакан гестерди куруу багытында ири келишимдер бар. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча ушул жылдын аягына чейин иштер башталмакчы. Бул энергетика тармагында 2,5 миллиард долларга 1,5 миллиард доллар бул Рус Эльпром деген компания. Бул негизги жүргүзгөн багыты бул ошол электротехникалык шаймандарды баягы жазоо жана ошол жакта илимий изделөөлөрдү жана жаңы баягы ачылыштар жазоо боюнча атайын компания. Бул компания бүгүнкү күндө Кыргызстандын алкагында ушул гидротурбиналарды жана гидроузелдерди жана гидроэнергетикада колдонулчу шаймандарды өндүрүшүн локализация боюнча жана кичи кестерди куруу жана өнүктүрүү боюнча меморандумга кол коюлду. Мындан сырткары нефти газ тармагын өнүктүрүү боюнча 1 миллиард долларлык, кен байлыктарды иштетүүгө 1,7 миллиард, банк тармагына 500 миллион, айыл чарба тармагын жандандырууга 497 миллион, Карабалта тоо кен борборун иштетүүгө 30 миллион доллар жана мал союучу цех куруу, жеңил өнөр жай товарларын сатуу багыттары боюнча бир катар макулдашуулар болду. Ал эми билим берүү боюнча эки тараптан келген ректорлорунун катышуусунда өткөн биринчи форумда Ломоносов атындагы Москва мамлекеттик университетинин филиалын ачуу, студенттерди тажрыйба алмашуу жана башка багыттар боюнча сүйлөшүлдү. Коомчулукту аябай кубандыра турган бир нерсе бул Россия менен Кыргызстан ортосундагы билим берүү жаатындагы университеттердин ректорлорунун чоң кеңешмеси өттү. Анын натыйжасында президенттин жеке көзөмөлүнүн астында Москва мамлекеттик университетинин Кыргызстанда филиалы ачылган болот. Бул абдан престиждүү университеттин бири болуш керек деген максатта келишим жетишилди деп айтсак болот. Аны эки президент көзөмөлгө алгандыктан сөзсүз түрдө ишке ашыра турган проект деп айтсак болот да. Былтыркы жылы эки өлкөнүн товар алмашуусу 1,6 миллиард долларды түзгөн. Быйыл тараптар сумманы 2 миллиардка жеткирүүнү пландап жатат. Тышкы саясаттагы мамилени бекемдөө жаатында апрелдин башында президент Кытайга иш сапары менен барат. Андан соң Кытай лидери Си Цзиньпиндин Кыргызстанга келери жана май айында Шанхай кызматташтык уюмунун саммитинин алкагында бир катар өлкө башчыларынын да келери күтүлүүдө. Элиза Нурматова, Шухрат Базарбаев, Ош Берим жаңылыктары.